Имбирдин тамыры щелочь чөпкө кирет. Имбирь көп ооруларда жардам берет. Мисалы, инсульт, кант диабети, муун ооруларында дагы өтө чоң жардам берет. Жүрөк ооруларына алып келүүчү холестериндин деңгээлин төмөндөткөнгө дагы чоң жардам берет. Мээдеги эс тутумду жана концентрацияны жакшыртат, көп оорулардын алдын алат, көп органдарды сезгенүүсүнө каршы колдонулат. Тамак сиңирүүдө бул ферменттердин чыгуусун күчөтөт жана майларды эритүүдө жардам берет. Салмакты жөндөйт жана курсакты ток кармайт. Айыз мезгилиндеги ооруну азайтат жана этек кирдин бузулуусун жөндөйт, башкача айтканда, дисменорея менен күрөшөт. Химиялык таблеткалардан ибупрофен, диклофенак, аспирин, башкача айтканда, нестероидный противовоспалительный таблетки деп коет, сезгенүүгө каршы колдонулуучу химикат таблеткалардын ордун натуралдык түрдө басат. Имбирь антибиотик катары эң чоң жардам берет, себеби ал микробторду өлтүрөт. Сиздер табигый антибиотик, противовоспалительный таблеткалар менен колдонгуңуз келсе, анда имбирди ичиңиз.